Dur kırgızım, dur müdürücü, sen okuğa tapşırışın gerek, sen kırgız elinde gerektiği insan bol çıkışın gerek. Anın için sen algaçıklardan böyle turup okuğa tapşırışın gerek. Dur abitriyen, dur müdürücü, dur tura koy, altınım, berrekim, gölü göm kıl, tura koy, gözünü çoğun aç, gözünü çoğun aç bir durumda seni okuğa... Абитуриенттер, эгер татыктуу билим алам десеңиздер, орус тилине тапшырыңыздар. Мына мен Орус технологиялык университетине тапшырдым. Эй, берге, кандай? Кайдан келдиң? Айылдан. Неге келдиң? Эң жакшы университетке окуйун деп келдим. Молодец. Сиз баягы тамашоодо өнөр салдагы баласыз а? Жок, сен моуну айтып атасыңбы? А бул жигиттер дагы Ош технологиялык университетин бүтүрүп тамашоодо чемпион болгон булар. Моуну менен команданы уккасыңбы? Алар дагы ушу Ош тууну бүтүп тамашоодо чемпион болгон. О, тиги баланы көрүп атасыңбы? Ошол бала дагы ушул университетте окуп азыр Бишкек шаарында Оригинал деген команда менен ойноп атат. Ондо мен дагы тапшырсам ушундай боломбу? Ошондой болосуң го. Мен ондо кеттим. Тапшыр. Эй, не болду? Тапшырып койдум.